Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары! Бүгүнкү 6-күн, 2023-жылдын 4-февраль күнү биз Ноокат шаарына келдик. Валюталардын курсу кандай болуп калды экен, сиздерге тааныштырганы келдик. Бизден алсай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Биз азыр биринчи эле Компаньон банкка келебиз. Компаньон банкта канча экен, ошол жерден көрүшөбүз. Бизден алсай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, негатив жазбаңыздар, урматтуу туугандар. Бүгүнкү иш күнүңүздөр ийгиликтүү жана берекелүү болсун. Урматтуу туугандар, биз азыр биринчи эле Компаньон банкка келдик. Компаньон банкта 86 сом 30 тиын доллар, 93 сом 80 тиын евро, 1 сом 21 тиын рубль экен, урматтуу туугандар. Рубль сал бүгүн түшүп кетиптир, алтынчы күн түшөт. Жалпы болгондо көтөрүлүп калышы мүмкүн. Башка жерлерде көрүшөбүз, башка банктарда канча экенин көрөбүз. Урматтуу туугандар, Бакай банкка келдик. Бакай банкта 86 сом 30 тиын доллар, 93 сом евро, 1 сом 21 тиын рубль экен, урматтуу туугандар. Караңыздар, рубль деле ошондой эле экен. Адамдар поштап чыгарып бердим. Урматтуу туугандар, караңыздар, 86 сом 30 тиын доллар, 93 сом 80 тиын евро, 1 сом 21 тиын рубль экен, урматтуу туугандар. Караңыздар, бар жерде эле бирдей экен рубльчи. Урматтуу туугандар, Кыргызстан банкка келдик. Кыргызстан банкта 86 сом 30 тиын доллар, 94 сом евро, 1 сом 21 тиын рубль экен, урматтуу туугандар. Караңыздар, бар жерде эле бирдей эле экен рубльдерчи. Урматтуу туугандар, биз азыр Капитал банкка келдик. Капитал банкта 86 сом 30 тиын доллар, 94 сом евро, 1 сом 21 тиын рубль экен, урматтуу туугандар. Рубль бар жерде эле бирдей эле экен. Келип, мына Капитал банкка келип алмаштырсаңыздар болот. Рубль да берет, доллар да берет, бар жокту берет, урматтуу туугандар. Келип алмаштырып кетиңиздер. Урматтуу туугандар, ушу менен Ноокат Кабар 24 каналы сиздердин убакытча коштошот. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Өлкөбүздө суук болбосун, свет өчпөсүн демекчи. Баарыңыздарга тынччылык, аманчылык каалайбыз. Көрүшөт, сак саламат болуңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху. Аман болуңуздар.